Ассалому алейкум, урматтуу көрөрмандар, урматтуу YouTube көрүүчүлөр! Сиздер менен мен бүгүн бир теманы талкуу кылабыз жана ушул теманы, ушул видеону көрүштөн мурун менин каналыма подписаться болуп, ушул видеого лайк басып коюңуздар. Анда эмесе видеону баштайбыз. Бул видеонун аты: Баланс KG кошелегинен Кыргызстан банктын картасына акчаны жөнөтүү жана Баланс KG кошелегинен картага акчаны снимать этип чыгаруу десек дагы болот да. Ал үчүн сиздерде биринчи банктын картасы болуу керек. Банктын картасын сиздерге берип жатып, телефонуңуздарга «Мобильный банкинг онлайн» деген приложенияны орнотуп беришет. Ошол кимде болсо, ушундай приложение эме болот, приложение болот. Буга киребиз. Киргенде мына менде азыркы учурда акчам жок. Выпискалары бар. Так, толтура да мунун ичиндечи. Энди Баланс KGден ушул эмеге, ушул счетко, сиздин картаңызга акчаны жөнөтүүдү үйрөнөбүз. Ал үчүн сизде Баланс KG деген приложение болуу керек. Баланс KGге киребиз. Кошелекке киргенде эң биринчи көңүл буруш керек буякта «Умай аркылуу төлөө» дегенге. Эгерде «Электрондук капчык» дегенди басып койсоңуз, бул жактан сиздин эмеңиз чыкпай калат. Мына, «Электрондук капчык» дегенден бассаңыз, бул жакта «Финансы» деген жерге киришиңиз керек. Мына, «Финансы» деген жерге кирсеңиз, ал эме Кыргызстан банктын эмеси жок болуп калат. Андыктан эң башында, биринчиде көңүл буруңуздар, ошону «Умай аркылуу төлөө» дегенге коюп алыңыздар. Учурда менде балансымда, сим картамдын балансында 22 сом 97 сом акча бар. Аны мен Кыргызстан банктан ачылган картама ошонун 5 сомуну жөнөтөмүн. Ал үчүн «Финансы» деген дүрмөчөктү басасыздар. Андан ылдый түшөбүз, «Банк Кыргызстан» деген бар категория, ошого киребиз. Ошого киргенден кийин бүткүл реквизитти жазабыз. Реквизит телефонуңуздун номери эле болот. Биринчи банктан картаны ачып атканда ушул телефонуңуздун номеруга ачылат. Ал үчүн жазабыз: 996, международный форматта жазабыз, 776 66 99 26. Бул жерге мен азыр Баланс KG кошелегимден картама 10 сомду таштаймын, жөнөтөмүн. Суммага 10 сом жазасыз, «Алга» деп турат, аны басабыз. Аны басканыбызда мынакей кызмат Банк Кыргызстан, реквизит 996 776 66 99 26, абонент Х Исаков деп турат. Бул менин картама ачылган, менин фамилия, аты жөнүм бул. Сумма 10 сом, комиссия алынбайт, эч качан комиссия алынбайт, бесплатный. Канча өткөрсөңүз, балансыңыздан ошончо королот, эч комиссиясыз да булчу. Эми «Төлөө» дегенди басабыз. Менде азыр мегабайт аз калгандыктан 3Gга коюп алганмын. Мынакей, «Төлөм кабыл алынды» дейт. Бул чектин номери 23714137. Төлөмдүн өткөнүн төлөмдөр тарыхынан көрсөңүз болот дейт. Мына, уже мага СМС дагы келди Баланс KGден. «Оплата Банк Кыргызстан» дейт, 996 776 66 99 26, сумма 10 сом, чек 23714137, balance.kg деп СМС дагы келет. Бул жакта анан кийин башка бетке өтсөңүз болот. «Чекти басып чыгаруу» дейт, «Шаблонду кошуу», «Тарых» дейт. Тарыхтарга кирсеңиз, азыркы учурдагы 10 сомду которгонуңуз көрүнөт. Мынакей, мурун которгон мен 5 сом, азыркы учурдагы ушул, мынакей, чектин номери 23714137 деген. Мынакей, ушундай, урматтуу көрөрмандар. Кийинки чыгарылышта, кийинки видеобузда дагы көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.